он биер кудайга жакындоо онунчу бөлүм ыйык рух менен жакындык ыйык рух бүгүнкү күндө жыйындагы эң бир көңүл бурулбаган инсандардын бири деп эсептейм эми биз көптөн бери мен талкуулагым келген темага келдик теңир бизди өзүнө кантип жакындатат биринчиден дагы бир жолу кайталап коеюн силер аны менен болгонго караганда ал силер менен ынак мамиледе болгусу келет мусанын сөздөрүн эстен чыгарбоо керек анын ысымы кызганчаак ал Қызғанчақ Құдай. ал сени менен болгон мамилесин кызганат 34.14. отуз төрт мен жакында эле сыйынуу менен ой жүгүртүп аны түшүнө электе эле теңирим эгер мен бұл жерде сени менен жакын мамиледе боло албасам анда мени өзүңдүн асманыңа ала көр деп қиқырдым. Бұл сөздөрдү айтқанда тизем бир аз калтырап кетти мен бул сөздөрдү чын жүрөгүмдөн айтканымды билдим бирок дароо эле оюм кооптонуп кетти сен эмне деп жатасың менин акылмандыгым ушундай нерселерди сураганга укугум барбы деп сурай баштады бир нече сааттан кийин самолетко олтуруп отургучта өзүмдү ыңгайлаштырып сумкамдан ыйык китепти алып чыктым менин көзүмө биринчи эле урунган аят төмөнкү болду сага кайрылып жатам теңир менин тирегим мага жооп бербей койбо эгерде сен унчукпай койсоң анда мен көргө түшкөн адамдай болуп калам забур жыйырма жети бир мен креслодон секирип кете жаздадым ыйык китептин бул барагы кокустан ачылганбы бул аят менин бир нече саат мурун теңирге жалынып жалбарганымды айтып берди бул теңирден мага айтылган сөз экенин түшүндүм дөөт эгер кудай биз менен сүйлөшпөсө анда биз тозокко түшкөн күнөөкөрдөн артык эмеспиз дейт мен ар дайым жанымда ыйык китептин заманбап котормосун алып жүрөм ошондуктан мен аны да карап көрдүм ошол күнү эртең менен мен дал ошол жөнүндө сыйынган элем анда мындай деп жазылган эгер сен унчукпасаң анда мен багынып өлгөнүм жакшы ошол күнү эртең менен теңирге ушинтип кыйкырдым мен бул аятты көп жолу окугам бирок мындай жарыкта көргөн эмесмин мен ыйык руктун жетекчилиги астында кудайдын эркине ылайык сыйынып жатканымды түшүндүм бул дагы мага кудай биз менен сүйлөшкүсү келерин тескерисинче биз менен абдан ынаак мамиледе болгусу келерин тастыктады ыйык рух менен жакындык бул жерде дөөт жазган ыйык китептеги менин сүйүктүү аяттарымдын бири жүрөгүм сенин атыңдан менин жүзүмдү издегиле деп жатат ошондуктан сенин жүзүңдү издейм теңир дейт забур жыйырма алты сегиз кудайдын жүрөгүндөгү эңсөөнү угуп жатасыңарбы ал ар бирибизди чакырып мага жакын болгула мен силер менен баарлашкым келет мен силер менен жүрөгүмдүн түпкүрүндөгү нерселерди бөлүшкүм келет жана силер билбеген улуу жана кол жеткис нерселерди көрсөткүм келет дейт бул ар бир ишенген адамдын жашоосунда болушу керек теңирге жакындагыла эгер сен жакындасаң ал өзү сага жакындайт деп кепилдик берет аны менен болгон жакындыгыбыздын деңгээлин ал эмес биз өзүбүз аныктайбыз ал эчак эле өзүнүн жеке бөлмөсүнө алып баруучу эшикти ачкан ал күтүп жатат ал бизди өзүнө чакырып жатат жооп берер бербесибиз өзүбүздөн көз каранды жана ага канчалык жакындасак ал бизге өзүн жана каалоолорун ошончолук ачып берет бирок келгиле жакыптын бул улуу чакыруудан бир аз мурдараак жазган сөздөрүнө дагы бир жолу кайрылалы же силер ыйык жазуудагы кудай ичибизге салган рух кызганчаактык менен сүйөт деген сөз жөн эле айтылган деп ойлойсуңарбы жакып төрт беш ал биз менен жакын мамиледе болууну кызганчаактыкка чейин эңсейт бизди бул дүйнөнүн кумарлары менен бөлүшкүсү келбегенин биз мурунку бөлүмдөрдө көрсөткөнбүз ушул себептен жакып мындай дейт бул дүйнө менен болгон достук кудайга каршы кастык экенин билбейсиңерби бул дүйнө менен дос болууну каалаган адам кудайдын душманы болуп калат жакып төрт төрт мисал катары бир аял ишенимсиз күйөөсүнө сен мени менен жана көңүлдөшүң менен жашай албайсың ошондуктан танда эгер сен аны тандасаң менден баш тартасың анан мен кетем дегенин келтирсек болот теңир менен да ошондой эле ал силерди дүйнө менен бөлүшкүсү келбейт ал биздин жүрөгүбүздөгү жалгыз сүйүү болгусу келет антпесе өзүн бизге ачып бербейт кызганганга чейин сүйгөн рух буга чейин биз анын бизге болгон сезимдерин гана талкууладык бирок азыр биз рух деген сөзгө көңүл буруубуз керек кызыктуусу ыйык жазууда ичибизде жашаган рух кызганганга чейин сүйөт деп айтылат көңүл бурсаңар анда биздин ичибизде жашаган ыйса кызганыч менен сүйөт деп айтылбайт ыйса бул жерде эмес ал асмандагы улуу даражалуу оң жакта отурат жана ал эки миң жылдай убакыттан бери ошол жерде ыйса асманга көтөрүлгөн күнү периштелер шакирттерине мындай сөздөр менен кайрылган галилеялык эркектер асманды эмне карап турасыңар силердин жаныңардан асманга көтөрүлүп кеткен бул ыйса өзүңөр көргөндөй асманга кандай көтөрүлүп кетсе ошондой эле кайра келет элчилер бир он бир ал физикалык жактан асманга булуттун үстүндө көтөрүлгөн жана ал бизге дал ушундай жол менен кайтып келет деп убадаланган суранам мени туура эмес түшүнбөгүлө куткаруучубуз ыйса машаяк бизди кызганычтын чегине чейин чындап сүйөт бирок бизде ыйса асманга көтөрүлгөндөн көп өтпөй келген бирөө бар бул ыйык рух жана ал аятта айтылган өзгөчө кудайлык инсан бирок ыйсанын атын чакырган адамдар негизинен аны этибарга алышпайт чынында ыйык рух жыйындагы эң көп көңүл бурулбаган инсандардын бири деп ойлойм өзүңөр ойлонуп көрсөңөр адам менен жыйырма мүнөткө чейин машинеде жүрүп бүт сапар бою ага эч нерсе айтпай коюуга болобу бирок биз ыйык рухка канча жолу ушундай мамиле кылабыз биз күнүбүздү пландаштырабыз айдап баратып машаякчылык музыкаларды же радиону угабыз жана көбүнчө ал биз менен экенин ойлобойбуз биз анын үйдө жумушта жана башка жерлерде биз менен болушу жөнүндө ойлонбойбуз ал эми бизден ал жөнүндө суралса албетте анын бар экенин жана жүрөгүбүздө бар экенин моюнга алабыз биздин ыйык рух жөнүндөгү түшүнүгүбүз анын катышуусуна жана биз менен болгон байланышына көңүл бурбай жатканыбыздын себептеринин бири бул ыйык рух жөнүндөгү түшүнүгүбүз анын ким экени биз үчүн сырдуу анткени ал жөнүндө окуган жана уккан нерселерибизден улам билебиз чынында эгерде ыйык рух кандайдыр бир тумандуу инсан катары эскерилген сайын бир доллардан алсам анда мен тез арада укмуштудай бай болмокмун тилекке каршы көптөр аны кудайдын гипостазасы башкача айтканда инсаны эмес кандайдыр бир ыйык маңыз катары кабыл алышат ал сенин эң жакын досуң болгусу келет эгерде биз ыйык жазууну изилдесек анда анын акылы римдиктер сегиз жыйырма жети эрки биринчи корунтуктар он эки он бир сезимдери өзгөчө анын бизге болгон сүйүүсү бар экенин көрөбүз римдиктер он беш отуз ал сүйлөйт еврейлер үч жети жана аны ачык кылат биринчи тиметей төрт бир ал окутат биринчи корунтуктар эки он үч капа болот эфестиктер төрт отуз жада калса таарынышы мүмкүн еврейлер он жыйырма тогуз ага адамдарга айткандай эле калп айтып коюшубуз мүмкүн ал жөнүндө ойлонгон элестетүүбүздө көгүчкөндүн элеси көп келет бирок эмне үчүн ал көгүчкөн катары чагылдырылган ал эч качан өзүн мындай формада көрсөткөн эмес төрт инжилде тең чөмүлдүрүүчү жакан кудайдын рухунун ыйсага көгүчкөндөй түшкөнүн кантип көргөнү жөнүндө окуя бар матай үч он алты марк бир он лука үч жыйырма эки жана жакан бир отуз экиде бирок бул салыштыруу аны эч кандай көгүчкөн кылбайт кээ бир адамдарды шамалдай ылдам букадай күчтүү деп айбандарга элементтерге салыштыргандарын уктум бирок бул аял шамалдын кейпин кийип эркек төрт буттуу жаныбарга айланат дегенди билдирбейт алар адам бойдон эле кала беришет кимдир бирөө мага каршы болушу мүмкүн ооба бирок элчи жакан кудайдын тактысын карап чырак түрүндө ыйкырухту көргөн ооба бул чындык анткени ал мындай деп жазган ал эми тактынын алдында кудайдын жети руху болгон жети шамдаал жалындап күйүп туруптур аян төрт беш бирок ошол эле жакан мындай деп жазган анан мен аксакалдардын ортосунда мууздалган сыяктуу козу турганын көрдүм төрт тирүү жандык жана жыйырма төрт аксакал козунун алдына жыгылышты анан алар мындай жаңы ыр ырдашты сен китепти алууга анын мөөрлөрүн ачууга татыктуусуң анткени сен мууздуалдың өз каның менен ар бир уруудан ар бир тилден ар бир элден жана ар бир улуттан бизди кудайга сатып бердиң аян беш алты тогуз ал ыйса жөнүндө айтып жатканы анык бирок биз аны жаныбар катары кабыл албайбыз биз анын бейнесинде жана окшоштугунда жаратылганыбызды ыйсанын инсан экендигин жаныбардын бейнесиндей болуп жана ага окшош болуп жаратылганыбызды так билебиз ыйык рух бул инсан биз анын бейнеси жана окшоштуктары боюнча жаратылганбыз ооба анын бейнесиндей башталыш китептен биз буларды окуйбуз анан кудай мындай деди биздин бейнебиз боюнча өзүбүзгө окшоштуруп адам жараталы деди башталыш бир жыйырма алты ал жерде мен өзүмдүн бейнем боюнча жана өзүмө окшош адам жасайм деп айтылбайт жок адам деген атанын уулдун жана ыйык рухтун бирдиктүү аракети менен жаралган биз ата менен уулдун жаратылуудагы ролун жакшы билебиз бирок ыйык китепте мени кудайдын руху жаратты деп түшүнүктүү эле айтылып турат аюб отуз үч төрт забур жүз үч отуз анан дагы башка жерде эгерде өзүңдүн рухуңду жиберсең алар жаралышат деп жазылган забур жүз үч отуз ошондуктан кудай биздин бейнебиз боюнча өзүбүзгө окшоштуруп адам жараталы дегенде албетте ал ыйык рухту жаратуучулардын катарына кошкон биз атанын уулдун жана ыйык рухтун бейнесинде жана окшоштугунда жаралганбыз рух инсан теңирдин үчүнчү гипостазасы эч кандай мистикалык шамал же учкан куш эмес эгер биз анын бейнесинде жана окшоштугунда жаралбасак мариямдын кантип ыйык рухтан боюна бүтмөк ыйык жазууда бирок алардын никеси кыйыла электе эле мариямдын ыйык рухтан кош бойлуу болгону белгилүү болду деп айтылат матай бир он сегиз кийинчерээк теңирдин периштеси жусупка мындай деген анткени анын боюна бүткөн бала ыйык рухтан матай бир жыйырма эгерде ыйык рух адам эмес кандайдыр бир сыр же маңыз болсо анда мариямдын курсагында адам кантип жаралган ал кудайдын руху менен боюна бүттү кадимки тукумдун пайда болушу үчүн бир түрдөгү окшош эки жандык керек эми сиз ыйык рухту инсан катары ал тургай абдан укмуштуудай инсан катары кабылдайсыз деп үмүттөнөм ушул себептен улам пауыл ишенгендерге мындай дейт силерде теңирибиз ыса машаяктын ырайымы кудай атанын сүйүүсү жана ыйкрухтун баарлашуусу болсун оомин экинчи корундуктар он үч он үч анын жана ыйкрухтун баарлашуусу баарыңар менен болсун дегенине көңүл бургула мен бир нече жылдан бери баарлашуу деген сөздү изилдеп келем анткени мен баарынан да кудайды жакындан билгим келет бул сөздүн маанисин колума келген бардык грек сөздүктөрүнөн карадым төмөндө баарлашуу сөзүнүн маанисин аныктоого жардам бере турган кээ бир сөз айкаштар достук жана тыгыз баарлашуу биргелешкен иш аракеттер же коомдук мамилелер өнөктөштүк же жалпы катышуу тыгыз өз ара мамилелер жакындык бири бирин жакшы билүү баарлашуунун түшүнүгүн аныктоо үчүн қолдонылған башка сөз айкаштары да бар бирок алардың бардығы жогоруда саналған анықтамаларға мааниси жағынан окшош ошондуктан мен аларды тандап алдым алардын ар бирине өзүнчө токтолуп ой жүгүртүп көрөлү достук же тыгыз баарлашуу достук мамиле бул эң биринчи жолдоштук мамилелер бул адамдардын ортосундагы өз ара ишенимдин абалы бири бири менен байланышуудан качкан досторду эч качан жолуктура албайсыңар тескерисинче алар ар дайым өз иштерин жана келечектеги пландарын бири бири менен бөлүшүшөт алар дос болгондуктан бири бири менен тынымсыз баарлашып турушат элчилер китебинен биз ыйык рух менен анын кызматчыларынын ортосундагы мындай мамилелердин көптөгөн мисалдарын табабыз элчи паулдын күбөлөндүрүүлөрүнөн бир эле мисал азыр болсо рухтун жетеги менен иерусалимге бара жатам ал жерде мени эмне күтүп тургандыгын билбейм бирок мени кишендер жана азап кайгылар күтүп тургандыгын ыйык рух мага ар бир шаарда эскертип жатат элчилер жыйырма жыйырма эки жыйырма үч пауэлдын сөздөрү аны менен ыйык рухтун ортосундагы үзгүлтүксүз байланыш жөнүндө күбөлөндүрөт алар жашоодо саякатта жана кызматта жолдош болушкан жаңы келишимдеги теңирдин башка кызматчылары жөнүндө да ушуну айтууга болот алар кайда барбасын ыйык рух алар менен болгон жана алар ага кайрылганда алар менен баарлашкан ал алардын бир тууганы болгон филипп жана башка бир шакирт шаардан чыгып чөлгө кетти бирок ал өзүн жалгыз сезген жок андан ары эмне кыларын билген анткени рух филиппке мындай деди жакын барып бул арабага катарлашпас элчилер сегиз жыйырма тогуз татаал көрүнүштүн маанисин түшүнүүгө аракет кылууда петирге ыйык жазуудагы өзүнүн билимине таянуунун кереги жок болчу. анткени ал рухтун ага кудай тазаланган нерсени таза эмес деп эсептебеш үчүн деп айтканын уккан ошондо петир дагы бир буйрук алды рух ага мындай деди сени үч киши издеп жүрөт тур төмөн түшүп эч шектенбестен алар менен жөнө анткени аларды мен жибердим элчилер он он тогуз жыйырма пауэлдын бардык чөйрөсү менен ыйык туруктуу достугу ачык эле көрүнүп турат лука мындай деп жазган алар фригияны жана галатия өлкөсүн аралап өтүп мусия дубанына жакын келишти да ал жерден Битиния дуванына кетүүгө аракет кылышты бирок рух буга жол берген жок элчилер 16, 6, алты мен бул жерде башка мисалдарды да келтире алам бирок мен жаңы келишимдин кызматчылары кудайдын рухунун жардамын жана жетекчилигин толук билишкенин баса белгилегим келет рух алар үчүн эч качан мистицизм же табияттан тышкары кубулуш болгон эмес ошондуктан аны менен баарлашуу алар үчүн кадимки эле нерсе болгон алар анын жашоосуна катышуусун табигый көрүнүш катары кабыл алышкан ошол сыяктуу эле биз менен узак убакыт бою жана туруктуу жашаган ар бир адам биздин жашообузга катышуусун күтсөк болот менден адамдар мейманканадагы бөлмөлөрдөн чарчадыңбы деп сурашат чынын айтсам алардан эч чарчабайм мен дүйнөнүн эң кооз шаарларына барганда да шаар кыдырууларына барбайм анткени аны менен баарлашуудан чоң ырахат алам ошондуктан бул баалуу мүмкүнчүлүктү колдон чыгаргым келбейт мурун мен ыйык рухтун мамилесин жетишерлик түшүнбөгөнүмдө же сезбегенимде жалгыздыктын бир нече саатын баштан кечиргем мага дайыма досторумдун бири болуш керек болчу эми мен аны менен ээн эркин сүйлөшүп уга турган убактымды чыдамсыздык менен күтөм ал силер менен да мамилелешүүнү абдан каалайт бир аз уақыт бөлүп көзүңүздү жумуп ыйык рухтун өзү сиздин жолдошуңуз жана сиздин кесиптешиңиз деп ойлоңуз анткени кудайдын сөзүндө силердин баарыңар менен ыйк руктун деп айтылат бул сөздөр жүрөгүңдү толтуруп жараткан экөөңөрдүн ортоңордогу жакындыктын эшигин ачсын биргелешкен ишмерлик баарлашуу түшүнүгүнүн экинчи аныктамасы биргелешкен иш аракеттер же коомдук мамилелер ой же сезим алмашууну камтыйт жакын достор менен жолугушуунун эң жагымдуу жери бул жүрөгүбүздүн эң терең жана эң бир жекелик көйгөйлөрүн бири бирибиз менен сүйлөшүп бөлүшө баштаганыбыз мындай учурда биз аянычтуу болуп калабыз анткени биз тааныбаган башка адамдар бизди түшүнбөй шылдыңдап коюшу мүмкүн болгон нерселер менен бөлүшөбүз бирок биз достор менен баарлашкандыктан эч качан андай болбой турганын билебиз алар биздин жүрөгүбүздү билишет жана алар менен бөлүшкөнүбүздүн баарын туура түшүнүшөт пауыл ыйык рух менен да ушундай мамиледе болуу жөнүндө төмөнкү аятта айтат мен машаяктын ичинде болуу менен чындыкты айтып жатам калп айтпаганымды ыйык рух аркылуу ыйыкталган абийирим да күбөлөндүрүп жатат римдиктер тогуз бир ыйык рух пауылдын жүрөгүн пауэл анын жүрөгүн билген ортолорунда ишенимдин натыйжасы болгон жакындык пайда болуп ички ой сезімдерін ортого салууда ишеним билдирилди ал эми ишеним билдирилгенинин себеби алар эң бир жашыруун ойлору жана сезимдери менен бөлүштү ошондуктан да теңирден қорқу абдан маанилүү теңир өзүнүн жашыруун пландарын баалабагандар менен бөлүшпөйт аларды бурмалагандардын бузгандардын алдына берметтерди таштабайт жөнөкөй сөз менен айтканда руху жагынан бизге жакын эмес адамдар менен эч качан ички оюбузду бөлүшпөйбүз биздин кудайыбыз бир байыркы келишимдеги ыйыктар кудуреттүү кудайды толук түшүнө аласыңбы деп кыйкырышты аюб он бир жети бирок жаңы келишим ыйык рух менен жакындыктын эшигин ачкандан кийин паул толкундануу менен мындай дейт бизге муну кудай өзүнүн руху менен ачып берди анткени рух баардыгын кудайдын улуу сырларын да билет биринчи корунтуктар эки он байкасаңар ал муну өзүнүн руху аркылуу кылат рух кудайдын инсандыгы жана ал биз менен кудайдын эң ички эң терең пландарын бөлүшөт элестете аласыңарбы анан бул эң сонун эмеспи ошентип дагы бир жолу ыйык рух силер менен ушунчалык жакын мамиле түзгүсү келгени жөнүндө ойлонуп көргүлө ал чындап эле силерге өзүнүн жашыруун ойлорун жана сезимдерин көрсөткүсү келет ошондой эле силердин да оюңарды уккусу келет анткени кудайдын сөзүндө мындай деп айтылат баарыңар менен ыйык рухтун биригүүсүндө баарлашуу жана пикир алмашуулар болсун өнөктөштүк же жалпы катышуу ыйык рухтун өзүнүн кызматчыларынын иштериндеги баарлашуу өнөктөштүк же жалпы катышуу деген түшүнүктүн үчүнчү аныктамасынын мисалы алгачкы жыйын башчыларынын күбөлөндүрүүсүндө келтирилген алар өзүлөрүнүн катында мындай деп жазышкан анткени ал ыйык рухка жана бизге жагат элчилер он беш жыйырма сегиз муну менен алар өздөрүнүн да ыйык рухтун да позициясын айкын көрсөтүштү бул чечим кабыл алууга биргелишкен катышуу болгон алар падышачылыктын башкаруусунда өнөктөш болушкан кудай ибрайымга содомго байланыштуу болгон өз пландарын талкуулоо үчүн келгенине окшош нерсени байыркы келишимден таба алабыз ыбрайымга өз оюн айтууга уруксат берилген жана кудай ыбрайымдын сунушун уккандан кийин өзүнүн чечимин жыйынтыктаган ошол эле нерсе муса менен бир нече жолу болгон теңир өзүнүн каарына алып ысрайыл элин жок кылууга даяр болгон жана муса кийлигишпесе ошентмек ал кудайга өзүнүн убадаларын эскертип бул иш аракеттери менен кудай өзүнүн кадыр баркына тийгизе турган зыяны жөнүндө айткан мусанын кийлигишүүсүнүн натыйжасында эмне болгонун баяндоодон окуй алабыз ошондо теңир өз элине төгө турган каарын кайт кылды чыгуу 32:14. муса менен ыбрайым кудай менен шериктеш же кызматташ болушкан бирок алардын да дайым эле кудай менен баарлашууга мүмкүнчүлүгү болгон эмес ал эми бизде болсо жаңы келишимдин шарттарына байланыштуу мындай мүмкүнчүлүк бар бул жөнүндө ойлонуп баштаганда өзүңдүн артыкчылыктарыңа таң каласың биз пауэлдын эфестеги жыйын башчыларына айткан сөздөрүн укканда ыйык рухтун биздин улук өнөктөшүбүз катары ойногон ролун ырастаганын айкын көрөбүз ошондуктан өзүңөргө жана ыйыкрух тарабынан тапшырылган бүтүндөй үйүргө сак болгула теңирдин жана кудайдын өз канын төгүп сатып алган жыйынын кайтаргыла элчилер жыйырма жыйырма сегиз бул аятта кудайдын ар кандай эпостазаларын алардын кемчиликсиз биримдигинде ачык айкын ажыратып көрүүгө болот биринчи кезекте ыйык рух айтылат жана жыйынга көзөмөлчүлөрдү дайындаган даал андан кийинки сөз айкашында кудайдын жыйыны дегенде ата айтылат биз бул жерде уулдун ролу теңирдин жыйыны жөнүндө сөз болгонун көрөбүз анткени жыйын анын канынын баасына сатылып алынган үч түрдүү инсан бирок бир кудай муну түшүнүү кыйын бирок бизде бул түшүнүктү так көрсөткөн табияттагы бир мисал бар биз суу үч абалда болушу мүмкүн экендигин билебиз катуу суюк жана газ абалында жана анын молекулалық түзүлүшү дайыма бирдей болот демек Құдайдың үч тарауы, үч ипостазасы бар бирок кемчиликсиз бир биримдик анткени кудай бир ыйык рух жыйынга өзүнүн рухий лидерлерин дайындаган кудайдын инсандыгы экенин да белгилей кетүү кызыктуу бул башка жыйындын антиохиянын аксакалдары теңирди издеп жүргөндө да болгон алар сыйынып жатканда ыйык рух мындай деди араңардан мага барнава менен шауылды бөлүп бергиле алар мен белгилеген ишти аткаруулары керек элчилер он үч эки төрт рух ыйсаны даңктоо үчүн кудайдын кызматчылары менен бирге иштеген бул мисалдардын негизинде ыйык рух жетектөөчү ролду ойногон өнөктөштүктү же улук катышуучунун ролун байкоого болот муну дагы бир жолу баса белгилеп айткым келет ал өзү силер менен менин анын кызматташтары шериктештери болушубузду абдан каалайт бул тууралуу паулдын корунтуктарга жазган катында айкын көрүнүп турат ал жерде паул мындай деп жазган биз кудайдын кызматташтарыбыз силер болсо кудайдын эгин талаасы жана кудайдын имаратысыңар биринчи корунтуктар үч тогуз кесиптештери деген сөз чогуу иштеген жана жолдоштук өнөктөштүк мамиледе болгон адамдарды билдирет король жакыптын версиясында дағы да ачык айкын айтылат Анткені биз кудай менен бирге иштейбиз элестете аласыңарбы ба? ушуга байланыштуу мен дағы мурунку суроомду берем бири бири менен тыгыз байланышта болбогон өнөктөштөрдү кайдан көрдүңөр эле бир саамга ыйык рухтун сенин улуу шеригиң улук өнөктөшүң болгусу келгени жөнүндө ойлонуп көр анткени кудайдын сөзүндө ыйык рухтун шериктештиги жана баарлашуусу баарыңар менен болсун деп айтылат өз ара жакын мамилелер коммуникациянын кийинки аныктамасы жакын мамилелер мен көп жылдар бою байланышта болгон кудайдын улуу эркектеринин жана аялдарынын күбөлөндүрүүлөрү муну эң сонун көрсөтүп турат мен кореянын сеул шаарында жайгашкан дүйнөдөгү эң чоң жыйындарынын биринин пастору доктор девичо менен биринчи жолу таанышканым эсимде ошондо ал биздин жыйынга биринчи жолу келген ал убакта мен пастордун жардамчыларынын бири болчумун жана ал биздин шаарда жүргөндө аны коштоп жүрүүгө туура келди мен бул милдеттерди көп жылдар бою аткардым жана докторчо келгенге чейин жүздөгөн ар кандай кызматчыларды коштоп жүрдүм анткени биздин жыйынга меймандар көп келишчү бирок бул жолу башкача болду анткени ал менин машинама отурары менен дароо эле кудайдын катышуусу толуп кетти мен дээрлик дароо ыйлай баштадым көз жашым тыйылбай агып кетти кызматтын алдында анын тынчын алгым келбегендиктен унчукпай отурдум анан аны менен сүйлөшүүнү чечтим мен акырын жана абдан жумшак докторчу биздин машинада кудай бар дедим ал жылмайып башын ийкеди кийинчерээк мен бул кишинин ыйык рух менен болгон мамилеси жөнүндө канчалык көп кабар айтканы жана жазганы жөнүндө ойлондум анан мен көп жылдар бою коштоп жүргөн башка адамдарды эстедим алар да ыйык рух менен биримдикте жашап мындай мамиленин маанилүүлүгүн баса белгилешти мен жүздөгөн кызматчыларды коштоп жүрсөм да алардын айрымдарын гана эстедим анткени алар менен жолугушуунун эң биринчи көз ирмеминде эле мен теңирдин катышуусун сездим андай кызматчылардын бири дженни уилкерсон болгон ал көп жылдар бою арачылык менен сыйынуу кызматында болгон азыр эми көптөн бери асманда теңирибиз менен бирге ал биринчи жолу машинага отурганда эле мен жол бою аябай коркуп айдап бараттым мен кудай жөнүндө билип гана калбастан аны абдан жакындан тааныган аялдын алдында экенимди түшүндүм ал ыйык рух жөнүндө көп сүйлөчү жана мен аны менен жолуккан сайын анын катышуусу көрүнүп турду мен жакында төрт миң мүчөсү бар чоң жыйындын алдында сөз айттым ал акшнын орто батышында жайгашкан мен жекшемби күнү эртең мененки кызматта ыйкрух жөнүндө кабар айтып жаткам ошол эле күнү кечинде кечки чогулушта кырк беш мүнөт сүйлөшүм керек болчу эми жолугушуу башталгандан кийин мен эки саат бою сүйлөй албадым анткени ыйкрухтун өзүнүн пландары бар болчу ал ошол күнү көптөгөн адамдарга кызмат кылды жана бул укмуштудай болду акырында мен платформага чыгар алдында назик да сезимтал да деп айтууга болбой турган пастор көзүнө жаш алып келип джон бул жыйынды башкарган сегиз жылдын ичинде мен эч качан кудайдын мынчалык күчтүү катышуусун сезген эмесмин деди мен ага дароо жооп бердим мунун түшүндүрмөсү бар бүгүн эртең менен биз ыйык рух жөнүндө сүйлөшүп жатканбыз жана сен ал жөнүндө айткан сайын ал сөзсүз түрдө өзүн көрсөтөт мындай тыгыз мамилени жубайлардын некелік союзунан көрүүгө болот кээ бир эркек кызматчылар аялдары жөнүндө көп айтышат алар аялдарын өздөрүнүн насааттарында эскеришет же алар жок болсо да баарлашууда эскеришет алар аялдары менен бир бүтүн бул өздөрүнө эле эмес сырттан келгендерге да түшүнүктүү ал эми кызматчыларды ойлогондо эрксизден анын аялын да ойлойсуң эгер аялы жыйында болсо күйөөсү жөнүндө да ушуну эле айтууга болот лиза жанымда болбогондо менден көп сурашат мен ал жөнүндө тынымсыз айтып китептериме да жазам бирок аялдарын сейрек эскерип алар жөнүндө сейрек айтып аялдары менен бирге сейрек жүргөн башка кызматчылар да кездешет сөз ушул кызматчыларга келгенде алардын аялдарын ойлобойсуң дагы ыйык рух жөнүндө да ушуну эле айтууга болот анын аны менен абдан тыгыз байланышта болгон балдары бар качан алар жөнүндө айтканда сен дароо эле ыйык рухту эстейсиң анткени бул адамдар аны менен анын кенже шериктери катары аң сезимдүү иш аракет кылышат жана дайыма ага урмат сый көрсөтүшөт ошондуктан ал алардын кызматында өзүн көрсөтөт натыйжада ыса көбүрөөк даңкка алат анткени кудайдын руху ыйсаны даңктайт ыйык рух силер менен ынак мамиледе болгусу келет эгер сен аны урматтасаң анда ал өзүн көрсөтөт антпесе сен ал көп жылдар бою чогуу жашаган аялы менен ачык жакындыгы жок кызматчыдан артык эмессиң андай адамдар бири биринен алыс гана эмес адамдардын көз алдында да бир бүтүн эмес ошондуктан бул сөздөрдүн үстүнөн ой жүгүртүп көргүлө ыйык рух баарыңар менен тыгыз жана нак мамиледе болсун жакындык бири бері бирин жакшы білу. биздин тизмедеги акыркы анықтама жакындыкты же бири бері бирин жакшы билүүнү билдирет Бұл сөз коммуникацияны абдан жакшы анықтайды. анткени ал биз силер менен талкуулаган мурунку төрт аныктамалардын бардығын камтыйт чынында вебстер сөздүгүндө баарлашуу дегендин аныктамаларынын бири жакын мамиле же макулдашуу болуп саналат жакындыкты баарлашуунун жардамы менен гана өнүктүрүүгө болот жана бул өз кезегинде бекем достукка алып келет биз окуган аятыбыздын бир окусу мындай угулат ыйык рухтун ынак достугу баарыңар менен болсун биз кайрадан эле достукка кайттык анткени бул баарлашуунун түпкү максаты кудайдын руху силердин досуңар болууну каалайт ал силер менен мамилелешүүнү каалайт ал силерге өз билгенин үйрөткүсү келет жана анын илими чексиз ал кудай ал үчүн эч нерсе жашыруун жана сырдуу эмес ал ээ болбогон илим жок ышай айткандай ким теңирдин рухун түшүндү ким ага кеңешчи болду ким ага акыл үйрөттү ал ким менен кеңешет аны ким акылга салат ким аны чындыктын жолуна салып акыл насаат айтат ким ага билим үйрөтөт ким ага акылмандыктын жолун көрсөтөт ышая кырк он үч он төрт кудайдын руху кудай дагы кайталайм ал кудай анын акылмандыгы билими жана түшүнүгү чексиз жана ал силерге билгенин үйрөтүүнү каалайт ойлосоңор силерде баалуу маалымат болгондо аны жакын жана сүйгөн адамыңар менен бөлүшүүгө ынтызарсыңар рух жөнүндө да ушуну эле айтууга болот ал чындап эле силер менен билгендерин бөлүшкүсү келет кандай тереңдиктер силерге жеткиликтүү болуп калганын түшүндүңөрбү балким силерде бул али жоктур анткени дайыма жаныңарда боло турган кудайдын инсандыгын издебегендирсиңер силер ыйса менен болгон мамилеңерди ыйык рухсуз оңдоого аракет кылдыңар беле жыйындагы өтө көп адамдар ыйык рух менен ынак мамиледен качуу менен ыйсага жакындоого аракет кылышат мен бул жөнүндө жакында эле ойлонуп жүрдүм жана мага ыйсанын жердеги кызматы учурунда жүйүттөр ыйса машаяксыз кудай менен мамиледе болууну каалашкан деген ой келди алар биз ойноштон туулган эмеспиз биздин бир эле атабыз бар ал кудай жакан сегиз кырк бир же мындай биз мусанын шакирттерибиз биз кудайдын муса менен сүйлөшкөнүн билебиз дешкен жакан тогуз жыйырма сегиз жыйырма тогуз алар кудай менен болгон мамилеси бар экенине ынанышкан чынында алардын жүрөгүндө кудай жок болчу алардын ишеними муса аркылуу элге берилген анын сөзүн ыйык жазууну билгендигине негизделген бирок билишкенби алар аларга денедей көрүнгөн жана алардын арасында болгон ушул сөздү кабыл алуудан баш тартышты бүгүнкү күндө да көптөгөн ишенгендер ыйык рухту айланып өтүп ыйса менен мамиледе болууну каалашат бирок ал биздин арабызда турат жана аны айланып өтүп эч ким ыйсаны жакындан тааный албайт ал эми коркунучтуусу кудайдын рухуна көңүл бурбоо жүйүттөрдүн денедеги ыйсаны көрмөксөнгө салуусуна караганда алда канча оңой анткени ыйсадан айырмаланып рухтун денеси жана Қаны жоқ. Иса, егер мени билсеңер атамды да билесиңер деген жакан он төрт жети башкача айтканда ыйса мындай дейт ата бул жерде эмес ал асманда бирок силер мени билсеңер анда атамды билесиңер анткени ал экөөбүз бирбиз бирок ыйык рух жөнүндө да ушуну эле айтууга болот ыйса азыр жерде эмес ал асманда бирок ыйык рухту билсеңер анда ыйсаны да билесиңер анткени алар бир ошондуктан алмаш машаяктын руху деп да белгилүү биринчи петр бир он бир римдиктер сегиз тогуз мага окшош башка асманга көтөрүлөр алдында ыйса шакирттерине эгерде мени сүйсөңөр менин осуияттарымды аткаргыла мен атамдан өтүнүп сурайм атам силерге башка соротуучуну чындык рухун берет ал түбөлүк силер менен болот бул дүйнө аны кабыл ала албайт анткени аны көрө да биле да албайт ал эми силер билесиңер анткени ал силер менен силердин ичиңерде болот силерди жетимсиретпейм силерге кайра келем деген жакан он төрт он беш он сегиз бул билдирүү көптөгөн маанилүү маалыматтарды камтыйт биринчиден ыйса дагы бир жолу тил алчаактык жөнүндө менин осуяттарымды деп айтқанына көңіл бургула ошондо мен атамдан сураймын ал силерге берет ыйык менен тыгыз байланыш деген сөздөр келет ал шакирттерде ыйык рухтун кабыл алынышын анын сөзүнө баш ийүү менен түздөн түз байланыштырат бул кудайдан коркуу дегенди билдирет петир муну мындай деп ырастайт ал жөнүндө айтылгандын бардыгына биз да кудай өзүнө баш ийгендерге берген ыйыкрух да күбө элчилер беш отуз ыйык рух менен эки күбө катары айтылган шакирттердин жакын мамилесине дагы бир жолу көңүл бургула петр кудай өзүнө баш ийгендерге ыйык рухту берерин айтат анан бул жерде дагы жакындыктын негизи теңирден коркуу экенин көрөбүз эмне үчүн биз жыйындарыбызда бул жөнүндө аз насаат айтабыз жакандын жакшы кабарынын он төртүнчү бөлүмүнө кайрылып биз исанын сөздөрүн окуй алабыз ал ата ага баш ийгендерге башка соротуучуну берерин айтат грек тилинде жаңы келишимде башка деп которулган эки сөз бар бул сөздөрдү изилдөө бизге ыйык рух жөнүндө көп нерселерди билүүгө жардам берет бул грек сөздөрүнүн биринчиси алос ал ушул эле түрдөгү башка дегенди билдирет кийинки сөз эторос болуп саналат жана ал башка түрдөгү дегенди билдирет бул сөздөрдүн маанисинин айырмасын көрсөткөн бир мисал келтирүүгө болот менден мөмө сурадыңар мен силерге алмурут берем дейли жегенден кийин дагы сурайсыңар анан мен силерге алма берем мен силерге чынында эле жемиш бердим бирок башка түрдөгү эгер мен силерге башка алмурут берсем ал башка жемиш болмок бирок бир түрдөгү башкача айтканда ошондой эле алмурут болмок бул бир эле түрдөгү башка алос менен такыр башка түрдөгү хеторос ортосундагы айырма биздин аятта ыйса ошол эле түрдөгү башка алос деген сөздү колдонот ыйса атам силерге так эле мен сыяктуу башка соротуучу берет деп айтып жатат чынында бул жерде соротуучу дегенди түшүндүргөн грек сөзү параклетос бул сөз башка эки сөздөн келип чыккан аркы тарапка дегенди билдирген пара жана чакыруу дегенди билдирген калео параклетос деген сөздүн мааниси ушундан келип чыгат жардам берүү үчүн башка бирөөнүн тарабына чакырылган адам бул сөз алгач сот отурумунда адвокатка айыпталуучунун жактоочусуна же жактоочуга карата колдонулган демек бул бирөөнүн ишине ортомчу арачы же жактоочу кызыктуусу бул сөз кабарларда бир жолу гана колдонулган ыйсаны белгилөө үчүн биринчи жакан эки бир ыйса дайыма биздин арачыбыз же жактоочубуз катары кызмат кылгандай эле ыйык рух да биздин жактоочубуз ал бизге жардам берүү үчүн бул жерге биз тарапка чакырылган иса шакирттерине мен силер менен болгондой эле ал да силер менен болот деген мен адамдардан ой эгер мен ысага жолуксам ага ушунчалык көп суроолорду берет элем деген сөздөрдү көп угам о чын элеби алардын мындай билдирүү жасаганы ыйык рух менен эч кандай жакындыгы жок экенин көрсөтүп турат эгер алар ыйык рух менен байланышпаса эмне үчүн алар ыйсага башкача мамиле кыламын деп ойлошот анткени иса өзү бул таң калыштуу сөздөрдү айткан бирок мен силерге чындыкты айтып коеюн жакан он алты жети анын сөзүн аяктагандан мурда сүйлөмдүн бул киришүүсү мени дайыма таң калтырганын айта кетейин ал шакирттери менен үч жарым жыл жүрдү алардын бирине да калп айткан эмес эч кимди алдаган эмес ошол жылдары анын айткандарынын баары дайыма аткарылчу бирок анын алар менен бөлүшкүсү келгени ушунчалык укмуштуу болгондуктан ал өзүнүн билдирүүсүн достор мен силерге чындыкты айтып жатам мен калп айткан жокмун деген эскертүү менен баштоону зарыл деп эсептеген келгилечи бул укмуштуудай сөз эмне экенин карап көрөлү менин кеткеним силер үчүн жакшы эгерде кетпесем силерге сороточу келбейт эгерде кетсем аны силерге жиберем жакан он алты жети силер түшүндүңөрбү бир мүнөткө токтоп бул сөздөр жөнүндө ойлонуп көрсөңөр ал кетсе алар үчүн жакшы болот деп жатат эми эмне үчүн ал сүйлөй турган чындыктын маанилүүлүгү жөнүндө эскертүү менен өзүнүн сөздөрүн баштоосу керектигин түшүндүңөрбү алар менен болгон бардык убакта ал аларга падышачылык жөнүндө эң маанилүү жана терең нерселерди үйрөткөн ал оорулууларды айыктырган өлгөндөрдү тирилткен адамдарды кыйнаган жиндерди кууп чыгарган шакирттери үчүн салык төлөгөн жана эсеп кысаптарды эсептеген жана бул башталышы эле бирок ал кетсе алар үчүн кантип жакшы болот деп айта алат эмнеге муну ал кетсе аларга соротуучу жиберем деп түшүндүрөт ойлоп көрсөңөр эгерде иса жерде калып биз аны менен сүйлөшкүбүз же ага суроо бергибиз келсе анда ал тель авивке учакка түшүп аэропорттон таксиге отуруп галилеяга барып аны ошол жерден табышыбыз керек болчу аны табуу кыйын болмок эмес анткени ал дайыма миңдеген адамдардын курчоосунда болмок бирок алдыңардагы миңдеген адамдар кетмейинче күтүшүңөр керек болмок ошондо гана ага жакындай алмаксыңар бирок ошондо да күтүүгө туура келмек анткени петр көп сүйлөйт ошондуктан сүйлөшүүдө үстөмдүк кылат андан сырткары зебедейдин уулдары жакан менен жакып да бар булар дагы абдан токтоо адамдар эмес башка шакирттери да бар алар өздөрүнүн жүрөгүндө турган суроолорун берүү мүмкүнчүлүгүн күтүп жатышат булардын баарынан тышкары иса түнү алтыдан сегиз саатка чейин уктап өзүнө бир аз убакыт бөлүп маал маалы менен бир нерсе жеши керек бирок биздин ичибизде ыйкруктун бар болушунун эң сонун жагы анын укташынын кереги жок силер аны менен күнү түнү каалаган убакта сүйлөшө аласыңар жана башкалардын аны менен сөздөрүнүн бүтүшүн күтүүнүн кереги жок анын бардык көңүлү толугу менен жана бөлүнбөй сутканын каалаган убагында силерге гана таандык дал ошондой бир эле учурда он миңдеген адамдар аны менен абдан жакын ынак мамиледе боло алышат ал аны менен ынак мамиледе болууну эңсеген баарыбыз менен жеке баарлашууга жөндөмдүү бирок бул да бар емес. биз үчүн даярдалган дағы бир нерсе бар ал жөнүндө ыйса андан ары мындай деді. Сілерге айта турган сөзім көп бирок азыр силер түшүнө албайсыңар чындык руху келгенде силерди чындыкка үйрөтөт ал өз атынан сүйлөбөйт эмнени укса ошону айтат жана силерге келечекте эмне болорун билдирет ал мени даңктайт анткени менден алганын силерге билдирет атамда эмне болсо ошонун баары меники ошондуктан мен менден алганын силерге билдирет деп айттым жакан он алты он эки он беш ыйык рух биз менен сүйлөшүп жатканда чынында биз үчүн атанын сөзү болгон ыйса бизге сүйлөп жатат ооба алар үч башка инсан болсо да ар биринин өз акылы эрки жана сезимдери бар болсо да алар абсолюттук жана ажырагыс бир бүтүндүк алар эч качан ар кандай көз караштарга же ар кандай пикирлерге ээ боло албайт жана ар дайым бир максатка жалпы пландарга жана эркин ишке ашырууга ээ болот ыйык жазууда айтылган ачык сөздү эстегиле кулак сал ысрайыл силердин кудай теңириңер бир кудай мыйзам кайталоо алты төрт өз ара мамилелердин үч деңгээли ыйык жазуунун жогорудагы үзүндүлөрүндө ыйса шакирттерине аларга көп нерсени ачып бергиси келерин айткан бирок алар аны азырынча түшүнө алышпайт алар табигый акыл менен кудайдын терең түшүнүктөрүн түшүнүп сиңире алышкан эмес эстесеңер ыйса өлгөндөн тирилгенден кийин ал он шакиртине көрүндү бирок томас ошол учурда алардын арасында болгон эмес башкалардан тирүү ийсанын көрүнүшү жөнүндөгү күбөлөндүрүүсүн уккандан кийин томас мындай деди мен анын колдорундагы мыктын тагын көрмөйүнчө мыктын тагы калган жерине жана кабыргаларына колумду тийгизип көрмөйүнчө ишенбейм жакан жыйырма жыйырма беш ошондо иса алардын баарына көрүндү ал ошол замат томастан манжаларын колуна колун кабыргасына салып ишенүүсүн суранды ошондо томас теңирим жана менин кудайым деп кыйкырды анан ыйса томаска мен көптөн бери түшүнө албаган бир нерсени айтты сен мени көргөндөн кийин ишенип жатасың көрбөй ишенгендер бактылуу жакан жыйырма жыйырма тогуз томаска каттуу мамиле кылгандай сезилди анткени ал томас теңирим жана менин кудайым деп кыйкырганына карабай ага эч кандай үмүт берген жок бирок сабатсыздыгымдан жаңылыш ой жүгүртүүмдөн улам туура эмес ойлогом кийинчерээк ыйык рух ийсанын эмне дегенин түшүндүрдү ал томаска катуу мамиле кылган жок болгону кээ бир фактыларды айтты ыйса жөн гана аны руху арқылу танығандарға қарағанда, физикалық кабылдоосу менен тааныган адамдар аны эч качан терең біле алышпайт деп айтқан. ошондуктан ал акыркыларды бактылуу деп атады элчи павлды карагыла ал Петр жана башка шакирттер сыяктуу иса менен эч качан жүргөн эмес ал Исаны ыйык рухтун ачылышы аркылуу билген ал мындай деп жазган бир туугандар муну билишиңерди каалайм мен таратып жаткан жакшы кабар адамдын оюнан чыгарылган эмес анткени мен аны адамдан кабыл алган эмесмин адамдан үйрөнгөн эмесмин аны мен иса машаяктын аяны аркылуу кабыл алгам силер менин жүйүт динин туткан кезимдеги мурунку жашоом жөнүндө кудайдын жыйынын ырайымсыздык менен куугунтуктап аны жок кылууга аракеттенгенимди ата бабаларымдын салттарын өзгөчө кызганчаактык менен сактаганымдан улам жүйүт динин тутууда өзүм менен тең чамалаш болгон уруулаштарымдын бир тобуна караганда көбүрөөк ийгиликке жетишкенимди уккансыңар бирок мени энемдин курсагында жаткандай эле тандап алып өзүнүн ырайымы менен чакырып алган кудай бутпарастарга уулу жөнүндө жар салышым үчүн мага өзүнүн уулун ачып берүүнү ылайык тапты ошондо мен эч кимден кеңеш сураган жокмун иерусалимге менден мурун чакырылган элчилерге барбастан аравияга кеттим андан кийин кайра дамаска кайтып келдим галаттыктар бир он бир он жети убакыттын өтүшү менен паул теңир менен болгон мамилесинде эч бир элчи жетпеген тереңдикке жете алган бул чындыкты петр өзүнүн каттарында да эске салат биздин сүйүктүү бир тууганыбыз да өзүнө берилген акылмандуулук менен силерге жазып жибергендей биздин теңирибиздин чыдамдуулугун куткарлууңар катары эсептегиле паул бул жөнүндө бардык каттарында айтат ошол каттарындагы кээ бир нерселерди түшүнүү кыйын аларды түркөй бекемделе элек адамдар башка жазууларды бурмалагандай эле өздөрүн өздөрү жок кылуу үчүн бурмалашат экинчи петир үч он беш он алты мына ушундай петир үч жарым жыл бою устат менен бирге жүрдү ал эми Паул жердеги қызматы учурунда аны тааныган эмес бирок Паул машаяктын табиятын жана анын жолдорун ушунчалык терең түшүнүү менен бөлүшөт Бұл ал тургай петирге да түшүнүүгө кыйынга турат эмнеге кыязы петр ыйсанын эмне қылғанын жана айтканын эстеген эскерүүлөр менен азыктанган жана бул анын ыйса менен болгон жакындыктын тереңирээк деңгээлине сүңгүсүнө жолтоо болгон ошондуктан ыйса силерге айта турган сөзүм көп бирок азыр силер түшүнө албайсыңар чындыктын руху келгенде силерди чындыкка үйрөтөт дагы бир мисал бул маселеге кандайдыр бир деңгээлде жарық чачууга жардам берет сураныч мени туура эмес түшүнбөгүлө бул мисал баштапкы чекит катары алынбайт жана біз аны түшүндүрүү максатында гана алабыз чыныгы жашоодо бири бирин көрүшпөй эле интернет аркылуу таанышып сүйіп қалған адамдарды элестеткиле Бұл көп кездешет жана бұл өз ара салттуу жол менен жолуккан адамдардын мамилесинен да күчтүү сүйүүгө айланып кетиши мүмкін. интернет аркылуу бұл сүйүү ушунчалык күчтүү болгондуктан ал түгүл никени бузуп да коюшу мүмкүн бир күнү кечинде сыйынгандан кийин эки кичинекей баласы бар бир жигитти көргөнүм эсимде мага анын жан дүйнөсүндө бир оордук бардай сезилди мен анын жанына барып баары жакшыбы деп сурадым ал жок аялым интернет аркылуу таанышкан адам үчүн мени таштап кетти деди андан ары ал көзү көрбөгөн эркек үчүн күйөөсүн гана эмес алардан төрөлгөн алты баласын да таштап кеткенин айтты алар интернет аркылуу баарлашуу аркылуу бири бирин сүйүп калышкан жана сезим ушунчалык күчтүү болуп ал тургай балдарын таштап кеткен бирок оң маанайга кайталы көпкө созулган байкоолордун натыйжасында кат алышуу аркылуу же алыстан сүйүшкөн адамдар кээде көзмө көз жолуккандарга караганда бир топ терең жакындык деңгээлине жетерин байкадым мунун себеби алар физикалык чек арадан өтүп бири биринин жан дүйнөсүнө тийүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болушат көбүнчө адамдар көзмө көз жолукканда сырткы факторлорго алаксып сулуулук же башка сырткы көрүнүштөр аларды сокур кылып адамдын чыныгы жүзүн көрүүгө мүмкүндүк бербейт мурунку бөлүмдө айткандай баарлашуунун үч деңгэли бар оозэки баарлашуу биргелешкен иш аракеттер аркылуу баарлашуу жана руханий баарлашуу мамилелерде же бири бирин таанууда дагы үч деңгээл бар эң төмөнкү деңгээл физикалык же табигый тилекке каршы дал ушул деңгээл көпчүлүктү үйлөнүүгө түртөт жана физикалык жагы өзүнүн жагымдуулугун жоготкондо адамдарды бири бирине эч нерсе байлабайт эркек көбүнчө спорт кызмат жана башка ушул сыяктуу хоббиси менен алектенет ал эми аял болсо соода кылганды достору менен баарлашканды кызмат кылганды жана башкаларды жакшы көрөт мунун баары абдан өкүнүчтүү андан кейін рухий же جе, жеке деңгээл келет бул дөөттү джонатан менен тыгыз байланыштырган деңгээл биз джонатан дөөткө жүрөгү менен тартылып аны жанындай жакшы көріп калды дегенде окуйбуз биринчи эшемэль он сегиз бир дөөт досум бир боорум жонатан сен үчүн аза күтөм сен мен үчүн абдан кымбат элең сенин сүйүүң мен үчүн аялдын сүйүүсүнөн артык эле деп жоктоп жатты экинчи шемюэль бир жыйырма алты джонатан менен дөөттүн мамилесинде эч кандай бузукулук болгон эмес алардын ортосунда физикалык тартылуу да болгон эмес бирок алар рухий сүйүүнүн терең деңгээлине жеткен бул болсо физикалык сүйүүдөн күчтүүрөк дөөт муну ырастап жонатандын сүйүүсү ал үчүн аялдык сүйүүдөн да маанилүү экенин айткан алардын бири бирин таанып билүүлөрү жогорку деңгээлде жан деңгээлинде болгон рухий мамилелердин бул деңгээлинин физикалык жактан жогору экенин түшүнүү адамдардын телефон аркылуу кат алышуу же интернет аркылуу жолуккан адамдары үчүн үй бүлөсүн таштап кетиши мүмкүн экенин түшүндүрөт бирок бири бирин таанып билүүнүн эң жогорку деңгээли бул руханий деңгээл бул тууралуу павыл мындай дейт адамдын оюнда эмне бар экенин ким билет адамдын ичиндеги рухтан башка эч ким билбейт ошол сыяктуу эле кудайдыкын да кудайдын рухунан башка эч ким билбейт кудайдын бизге эмне бергенин билишибиз үчүн биз бул дүйнөнүн рухун эмес кудайдын рухун кабыл алдык биринчи корунтуктар эки он бир он эки паул исаны рухий деңгээлде тааныган петир да аны ушул деңгээлде билсе да ал көп учурда алар иса менен денеде жүргөн кездерин эстегенге кайтып келген болушу мүмкүн ушул себептен улам пауыл абдан ачык билдирүү жасайт ошондуктан биз мындан ары эч кимди сырткы көрүнүшү боюнча баалабайбыз биз мурун машаякты сырткы көрүнүшү боюнча адам катары бааласак да азыр андай баалабайбыз экинчи корунтуктар беш он алты эгерде биз кудайды жакындан жана чындап билгибиз келсе анда ал бизге эң чоң батасын бергенин түшүнүшүбүз керек бул анын бизге берген ачылышы денеге ылайык эмес рух боюнча дал ошондой силер да мен сыяктуу толкунданууну сезип жатасыңар деп ишенем биз кандай кереметтүү теңирге кызмат кылып жатабыз ал бизге өзүн эң терең түрдө ачып берүүнү каалайт биз менен бул жакындыкты эң биринчи ал каалаган эми жүрөгүңөр теңирди таанып билүүнү каалап жатабы темага байланыштуу суроолор биринчи силер кудайдан силерди асманга алып кетишин суранып сыйынып көрдүңөр беле буга кандай жагдайлар түрткү болду эле жыйындагы көптөгөн ишенгендер ыйсанын ыйык рухтун жардамсыз эч ким биле албастыгын билсе да ыйык рух менен ынак мамиледе болбостон ыйсага жакындоого аракет кылышат эмне үчүн мындай болуп жатат силер өз тажрыйбаңарга таянып бул сөздүн чындыгын тастыктай аласыңарбы үчүнчү биз менен ыйкырухтун ортосундагы ынак мамиле жөнүндө айтсак анын катышуусу силердин жүрөгүңөрдү кудайга төгүү жөндөмүңөргө кандай таасир этет жашооңордо кудайдан жашыргыңар келген нерсе барбы